Бисмиллахи рахмани рахим. Инсан бул дүйнөдө бактылуу жашоо үчүн бир нече себептерди кылыш керек. Алардын бири — Алла Таала тартуулаган неаматтарга шүгүр кылуу, аларды эстөө. Бизге берилген ыйман, ден соолук, бала чака, үй бүлө, бизге берилген ырыскы, булардын баары Алла Тааладан берилген, тартууланган чоң неаматтар. Буларды эстесек, биздин жүрөгүбүздө тынчтык, жашообузга ыраазычылык, тоопук жана биздин жашообузда береке болот. Ошондуктан Алла Таалам ыйык Курани Керимде: «Эгерде шүгүр кылсаңар, силерге ошол силерге берилген неаматтарды көбөйтүп беремин», — дейт. Мааниси, ал неаматтар биз менен бирге ар дайым сакталып туруусу — бул Алла Тааланын бизге көбөйтүп бергендиги. Ал эми сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисинде келгендей, дүйнө иштеринде өзүңөрдүн алдыдагыларды карагыла, ал эми акыреттик иштерде өзүңөрдөн бийиктегилерди карагыла дейт. Эгерде биз жашообузда ушул хадисте айтылгандай жашасак, биздин жүрөгүбүз тынч, бейпил, ар бир ишибизде береке, тоопук болот. Аллах Таалам баарыбызды өзүнө шүгүр кылуучулардан кылсын, эки дүйнөдө бактылуу кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.